Нету машины — ошибка. Нету Chevrolet Lanos — фатальная ошибка. Титановые диски, гидравлический руль, запасной аккумулятор, пятиступенчатая коробка, подлокотники, дополнительные зеркала, прямоток. Хейтеры, люблю вас. Ассаламу алейкум, урматтуу Ассаламу көрүүчүлөр, кыргыз мекендештер, кандайсыңар? Бул машина выкупка берилет, условиясы жакшы. Эгерде кимге немеге, доставкага машина керек болсо, жакшы условия. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, алыңыздар. Условиясын жакшылап түшүндүрүп айт биздин көрүүчүлөргө. Ассаламу алейкум, по-свойски. Москвадагы бир туугандар. Ушул машина выкупка берилет. Первоначалка 30 000, калган 120 000ди 3 айга бөлүп берем. 3 айга, 3 айда берсеңер болот. Chevrolet Lanos, 2008-жылкы. 2008пи бул? 2008, кара цвет, өзүңөр көргөндөй эле анча мынча вложениясы бар. Ходовкадан бир аз жасаш керек. Анан колодкасын алмаш керек, төрт колодкасын. Калгандары- Божомол менен канча акча вложение болот? Вложение где то бир максимум 30 болуш керек, мен санаган жокмун эчтекени. Мен жасачуларды жасадым, свечи алмаштым, эмне деп койчу эле, форсункасын оңдодум. Короче, форсункасы иштебей аткан, азыр чек жүрүп калды. На ходу алып айдап уже иштей берсеңер болот, доставкага же болбосо мындай өзүңөр для себя. 3 айга берилет да? Эгерде 3 2 айга. айда же бир айда кутулуп койсо, Болот. түшөсүңбү? 5000 түшөм. 5000 түшөсүңбү? 5000 түшөм. Если 2 айда кутулам десеңер, ошондо общий баасы 145 000 болот. Кыскасы, ошондой, достор. Видеонун описаниясында турат номер, ошол номерлерге чала бергиле, жаза бергиле. Дагы мисалы, 30 000 бериш керек туурабы? Айына калган 40 000ден, 4 айга 120 000 болот. Ооба. Вложение где то бир 30 000ге чейин вложение керек. Ким эгерде доставкага иштейм, мага машина керек арзаныраак деген адамдар болсо, алсаңар, жакшы вариант. Менден дагы машиналар бар. Миржан Авто, Москва, айда жылас деп кой. Аскар Авто, Дубай деген бар эмес беле, билесиңби?